Туугандар, туугандар, ассалому алейкум! Амансыздарбы? Ноокат шаарындагы бүгүнкү түштөн кийинки курс. Саат айта кетсек, 2ден 27 мүнөт өттү. Өтө чоң сүйүнчү дагы, туугандар. Ошонун урматына бирден лайк басып, ушул биздин байке ютуб каналга сөзсүз катталыңыздар. Өтө сонун, дагы өтө жакшы, чоң жаңылык буюрса. Бүгүн эртең менен рубль 95,5 эле, ал эми азыр Капитал банкта 96,5 болуп тур, туугандар. Доллар 87,30, евро 90 сом 70 тыйын. Эне көтөрүлдү. Ооба, буюрса, бүгүн эле бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз, бирге чыксын. Погода мына ушундай, өтө сонун болуп атат. Туугандар, сөзсүз лайктан басып коюңуздар. Буюрса, сиздерге ар дайым өз убагында свежий оригинал курстарды чыгарып турабыз. Буюрса, кийинки Оптима банкта канча болуп калды экен, туугандар? Түштөн кийинки курс. Элдер сүйүнүп, уже көргөн көзүнө ишенбей калатат. Кайра мурунку акыбалына келсин эми, иншалла. Оптима банкта 96,5 экен, сатуу 1 сом экен. Доллар 87,30, евро 91 сом 00, казак теңгеси болсо 0,120 экен. Өтө сонун. Ооба, бул акча алмаштыруучу обменкаларда 96 экен, бирок 96 экен. Доллар 87,40, өзбек суму 0,66, казак теңгеси 0,165 экен. Өтө чоң жакшы жаңылык. Буюрса, эртең дагы жакшы жаңылык менен чыгабыз деген үмүттөбүз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.